Балага кириптир дагы, орус жигитке айтыптыр да: «Где раздевалка?» — депчи. Ал бул иштеп атып эле, көңүл бурбай эле көрсөтүп коюптур балагачы. Анан кирип эле раздевалкасына жуунуп, мындай турсачан болуп чыгып алып, «Где бочка?» дейт экен да. Каалоосу жок болуп калса, бат түшүп калса, ушундайларга жакшы. Бирөөсү 1 айга жетет, бир курс лечение алат. Сапар келгенде кыз келиндер көрбөй эле койсун деп койсом, жеңелер уруксат чыкпады, эмнеге депчи. Эмнеге, биз билсек эмне болот да мындай? Анан азыркыда жеңелерге уруксат, байкелерге көрө бергиле. Заказ берип алып бере берсин. Подарка кылып бергиле дегенде, точкасына чейин айтты окшойт. Уялмай жок, жаза бересиңер. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Ушул видеону баардык Москвадагы группалар менен таратып коюңуздарды өтүнөт элек. Биз бүгүн Байыш агабыздын ВДНХдагы фитобочка центрине келип калдык. Бул жерди биз 1,5-2 жыл алдын тартканбыз. Аябаганда мекендештер көп келген эле. Эң кызыгы, ошол убактагы бааны азыркыга чейин сактап калыптыр да. Фитобочкасы, жанагы бал короп жаткырып коюшу, анан массажы, чайы, эми душ пушу, полный баардыгы кошулуп 1000 рубльден экен да. Азыр угуп, чындыгында шок болдум да. Бул нерсени баардык мекендештер билсин, баарына жетип түшсүн. ВДНХдан бир 7-8 мүнөттүк жөө жол экен. Бул ориентир, бул могу жанында Дикси бар, жанында парковкалары кеңири, хлебник, пекарня деген жазуулар бар экен, Мира маркет дегенби, дүкөндөр бар экен. Бул жерде агабыз өзү күтүп алды ушул жерден. Ооба, тынчсызбы? Алейкум ассалам. Кенен маалымат айта беребиз, адрестерди кошуп айтып дегендей. Мекендештер, амансыздарбы? Биз азыр метро ВДНХда турабыз, Алексеевский районунда, Бориса Галушкина көчө, мына көчө. Бул жагы Дикси магазин, бул жагы Мира маркет, Хлебкин ушул жерден кирет. Көрсөтө берели, жүр. Ориентир ушул жер. Ооба, ориентир ушул жер. Мына Хлебкинден ориентир алса болот. Анан бул жер Аквалога. Бул жерби? Ушуга дагы кирип кетпесин ачамчылар. Жанагы айтып койгон эле, бир өзүнүн кыргыз жигити ушул жака кирип, чечинип алып туруп, фитобочка деп адашып кирип кетиптир. Ушуну карагылачы, мындан болобу? Ушул жака Аквалога десек, жума машинаны өтүп алам. Жак кызыктуу болуптур бирок. Аквалога кириптир дагы, орус жигитке айтыптыр да: «Где раздевалка?» — депчи. Ал бул иштеп атып эле, көңүл бурбай эле көрсөтүп коюптур балагачы. Анан кирип эле раздевалкасына жуунуп, мындай турсачан болуп чыгып алып, «Где бочка?» дейт экен да. Булар эми сизди билет да. Ооба, бул аны мага көрсөтүп келип атпайбы, жүр, сенин клиентиң деп. Ал жерде өзү балыктын баягындай аквариум жемдери, идиштери сатылат эми, ооба, түрдүү балыктар бар. Эмес да биздин. Ооба, андай кымай жок, бирок бир адашыппыз дегендей. Ооба, ушул жака киргенде эле мына парикмахерский, Дом быта, Озон бар. Парикмахерский бар экен, чач пач кыскарткан, секонд хенд бар экен дагы бул жакта. Секонд хенд бар. Ушул биздики азыр көбү ушуга адашат да биздин клиенттер. Бул жака кирбейбиз. Бул жерден кирбейбиз, ооба. Бул жака кирбейбиз, жүз. Мына кийинки козырёк эми мындайчы. Ушул жерден подвалды карай түшүп келе беребиз. Парковка эми, туугандар, карап көрөсүздөр. Могу жерлерде эгер место болбосо, наркы жактарынан дачы. Парковкалар кең эле, домдун айланасы бүт шлагбауму жок, баары бекер. Эми Москвада эми азыр бүт эле 50-60% цокольный этажда помещенияларчы. Ошо биздин ишканабыз ушул. Надпись, эч нерсе жок. Жок, биз адамдарды запись менен кабыл алабыз да, клиенттерди. Ошон үчүн баягындай бардак кылбай, акырын өзүнүн убактысында келип кетти, алып кете беришет. Ошон үчүн өзүбүздүн клиенттерди телефон аркылуу бүт түшүндүрүп кабыл алабыз. Толпа болгон азырса мындай болуп атат, бирок кичине Ооба. кыйынчылык болду да. Жазуу деле көп нерсени чечип атат. Ошону пока койбой эле турганыбыз жакшы эми. Телефон бар да азыр. Кудай сактасын. Интернет бар. Жакшылык боло берсин. Канчадан канчага иштейсиздер бул жерде? Биз күндүзгү 12ден түнкү 12ге чейин иштейбиз. Обязательно убактысын тактап, жаздырып коюп кетсе жакшы болчу. Жүрүңүздөр, көргөзөлүк. Бул жер цокольный этаж. Келгенде эле мындай бут кийимдерди алмаштырат сразу клиенттер, ооба. Киргенде бул жагы уборный экен. Уборный деле кеңири экен да, бирокчу чоң экен уборный. Келип ушул бут кийимди алмаштырат, кирет. Күзгүлөр бар. Ооба, бул жака кийимдерди илип калың кийимдерин кийилет, ооба, верхняя одежда. Бул жерде эс алат. Бул мына диван деле өзгөчө диван экен, ачыгычы. Мындай отурсаң эле уйкуң келет экен да, мындай бай жатыш болот экен да, типачы мындай келип. Жакшы условия, жакшы. Фитобочкадан чыгып деле кеңири жүрөп, кичине уктаганга деле мүмкүнчүлүк бардай да, менимчечи. Ооба, бүт баарын бүткөндөн кийин кеңири көбү эс алып, телевизор көрүп уктап калышат. Бул жерде агамдын инилери бар экен, амандашып калалы. Ассалам алейкум, иштер жакшы, тууган? Менин оюмча, келгенде силер массаж кылбадыңар беле ошол, бирок. Кыйын массаж кылат, чындап, көз тийбесин. Массажы күчтүү болгон. Чындап, мына массаж жакшы кылат, массаж. Жаман да. Жакшы. Жакшы кылат. Ушул эми күтүү залы, мындай айтканда, күтүү залы. Здание, эс алуу жери. Сууларды алып келип коесуз, кудай кааласа. Буюрса, заказ берип койгом, бизге эртең келет. Дары чөптөрү бар экен. Дары чөптү акырында айталык ага, мындай кенен тааныштырып, бир көргөзүп чыгабызбы? Келесиңер да, ошо, ооба, калың кийимдерди чачып, бул жака келгенде мына ол жерге чечинесиңер. Раздевалка ушул жер. «Раздеваемся до трусов» деп, эч кимге чечинесиңер дагы, бул жака келесиңер, полотенцени алып алып. Мына биздин фито. Бочкаңыздан башкача экен бирок, а сиздеки, а мындай? Бул заказ менен жасаткан, биз өзүбүз полулежащий деген чоң бочкалар. Бул вообще чоң экен бирок, э. Биринчи келгенде анча маани бербепмин, азыр мындай жаа болуп атам да. Жок, бул чоң дагы, анан умный дагы, өзү адамдын состояниясына карап эме кылышат. Бул ушундай болуп ичине кирип отурасыңар, мындай болуп жабылат. Азыр өзүң да отуруп көрөсүң го. Бир сынайлык, а бир, а көптөн бери түшө элекмин негизи. Ооба, могул жерде башың тазалап отурасың, астында влажный пар болот. Комнатный температурадан акырын, резко ысыбайт. Сиңирип 20-25 мүнөт отурасың, комнатный температурадан 50 градуска чейин ысыйт. Бул аябай сонун, баягы сөөккө чейин сууктар чыгарат да, сиңет ысык. Пардан айырмасы, башың тазалап отурат. Сонун болот. Негизи мындай моюнга алыш керек, бул сферада Москвада биринчилерден болуп силер ачтыңыздар окшойт, менимче, а? Менин бир тууган акем, ооба, Тынчтык, 2018ден бери кыргыздардын арасында, почти мигранттардан биз эле ачканбыз биринчи. Биринчилерден. Ар бир адам чыккандан кийин мына көргөзүп койсоңуз. Ооба, ар бир адам чыккандан кийин мондой дезинфекцияга атайын өзү средстволорубуз бар. Буну себебибиз дагы мындай напор суу бар, көрсөтүп коеюн, аке. Ошону бир жууп көргөзүп коебузбу бир, а? Тазалык биринчи орунда болуш керек да мындай жердечи. Жыт байкадыңбы, байкабадыңбы? Жыт жок. Жыт вообще жок ака, чындапчы. Бул жерде айтып атпаймынбы, бир жумушту кыла берсең, кыла берсең. Көз тийбесин. Тазалык жакшы да. Ар бир адам чыккандан кийин, а? Ар бир адам чыккандан кийин ушундай кылып дезинфекциялап, тазалап турабыз мына. Молодец. Средствону көрдүңбү? Анан бул дагы эмес, кечинде жумуш бүткөндөн кийин, балдар баары клиенттер кетиргенден кийин балдар ар бир кычыгын, ар бир деталин бирден кычык эме щетка менен жууп чыгышат. Анан кийин дагы ультра эмебиз бар, баягындай больницаларда алмаштыра турган мындай. Жок, больницаларда колдонгон лампалар бар го, ультра, ошолордон коебуз кечинде, эртең мененге чейин турат, микроб микробдон баарын өлтүрүп коет. Таза да мындай адамга, гигиенага. Баняга барсаң, мисалы үчүн, парда болуп турсаң, 100 адам кирсе, 100 адам бир парда отура берет да, туурабы? Ооба. Ошол эле сыяктуу бул таза болот. Анан көп фитобочкаларда бул жерде мындай жанагы окшогон турат, Тефальга окшогончу. Сизде өзгөчө аппарат экен муну, а? Ушул пар береби ушул? Азыр сизде профессиональный аппараттар, ооба, булар парогенераторлор. Башкача экен да? Эмес, ооба. Көргөнүмү айта берейин, туугандар, а? Ооба. Ушундай эки фитобочка кызматка даяр. Бул эми канча мүнөткө чейин отурса болот ичинде? Бул адам состояниясы өзү 20 мүнөт. 20 мүнөттө пышырып коет уже. Ошого чейин отуруп алышат. Шартты карагыла эми, бул жерде телевизор бар экен, мына карагыла. Телевизор коюп коебуз, балдар карап турат, мындай чайларды берип турат, беттерге одноразовый салфеткалар арчып турат, мына таймерлери менен коюп коесуң, убактысыны эсептеп. Баардык убакыт сааты менен тең, а? Күчтүү дарылар дагы бар экен бирок, эмнелер да? Бар, ооба. Медведь. Ооба. Жакшы. Жакшы. Ушул жерде отурасыздар. Ооба. Достор менен келүүнү сунуштайм. Эки үч дос менен, жоролор менен келип сүйлөшүп, убакка шака кылып, дем алып кеткенге эмне жетсин да? Бочкадан чыккандан кийин могул жерге отургузабыз. Жаткырып. Могул жерге отургузуп, денесиге бал, дары чөптөр бас эмес. Ошого сүйкөп, мына пакет тооп, бул одноразовый болот. Бир адамга бир жолу колдонобуз. Ороп коесуз ушу менен. Дымдап. Жаап туруп, мына пледтер менен ороп коебуз. Бул жерде 25 мүнөт жатат, 20-25 мүнөт жатат. 20-25. Жаза тердейт дагы бул жерде дагычы. Бочкадан сөөккө чейин ысык сиңет да. Бул сууктарды тартып алат бул. Муун ооругандарга, суу өткөндөргө, баягындай ичегилери суу өткөндөргө да жакшы. Буттары какшаган, тарамыштары түйүлгөн, ушуларга да абдан сонун болот. Эки адамга место бар ушул жерде. Бул биз айтып атпаймынбы, запись менен кабыл алган үчүн адамдар өзүнүн убактысы менен келип кетет. Келип кете берет, а? Бул жерден чыккандан кийин Бул жерден чыккандан кийин душка түшөт. Душ. Ооба. Душка түшүп, жакшы чайканып, курганып, арчынып жагат дагы, бул жакта жигит массаж кылат. Жүр. Массаж дейт бул жакта. Массажист, ооба. Бул жерде массаж кылат. Приятный экен чындап эле, мындай жыт вообще жок. Мындай Колдон вообще жыт жок. келишинче аракет кылабыз, жигиттер мээнет кылып атат. Бул жанагылардан тез алмашат. Одноразовый, бир кишиге бирөө колдонот, ооба. Мына рулонун бери турат. Массажный масло баягындай одноразовый арзан эмес, бул Аферрода деген итальянский, жакшы, кымбатына колдонобуз. Анан бул Кыргызстанда деле бир эки үч жерге ачтыңыз окшойт, а? Мен видеолоруңузду көрүп Кыргызстанда Ошко ачканбыз, Бишкекке ачканбыз. Азыр иштеп атабы? Азыр данный время иштеп атат, Ошто да иштеп атат. Анан Алматыда да бар. Ош, Кыргызстандагы баа менен бирдей кармайт экенсиз да Москванычы, бул вообще мындай. Бизде элдер чалып алып, эмнеге андай, көбү ишенбейт деген. Эмнеге арзан депчи. Ооба, мекендештердин капчыгы үчүн өзүбүз мээнет кылып атабыз. Хижамадан кыласыңарбы өзүңөр? Хижама кылабыз, анан аягында түшүндүрмө кылып айтып берейин, а. Дары чөптөрдү дагы айтабызбы? Общий массаждан кийин чыгып, курганып, терисин кургатып, мына жерде отурасың. Эс алып, а, чалкалап. Терди кургатып. Чай пай дамда берет окшойсуз, а? Чай, чайлары бекер, ооба, каалашынча. Кеңири. Телевизорду көрүп, эс алып, терди кургатып, анан кете бересиңер. Ошонун баары болгону 1000 рубль болуп атат азыр. 1000 рубльден көз тийбесин. Ушу жетишкен ийгиликтери, дипломаты, мына грамотасы, жанагылар, сертификаттары мына ушул жерге коюп коюптур, жакшы. Чайлар бар экен, а, мята чай, а? Ооба, бул чайлар да бар. Горный чай. Бул капсулаларыңыз кандай капсула? Капсуласы, бул черный тмин капсуласы, бул черный тминдин маслосы. Бул эмнеге дары? Эми сиз дагы бир айтып берсеңиз. Бул иммунитет көтөрөт, кан көтөрөт, ашказанга жакшы, өлүмдөн башканын баарыга жакшы да. А бул мынау мазь биз көптөн бери сатабыз да, өзүбүз колдонобуз. Бул Москвада эң керектүү маздардан. Муундарга, сөөктөргө, баягындай кашаган жерлерге кечинде сүртүп жатат, эртең менен жууп салат, түнү менен ысытат. Нагревающий мазь. Кызытат экен да бул. Малхам дегени бул кандай? Малхам эми баягы вазелиндин. А, вазелин. Маслосы кошулганы. Сила медведь кандай продажа болду? Кандай кетти мындай элдер, отзывдар кандай? Кече сапардан кийин. Сапардан бир тактап салдым, болсун, көрүп атсаңыз. Кече эле тартканда, бул өзү биз 2018ден бери сатабыз. Это бул Алихер компаниясынын официальный өкүлү болобуз биз, мына сертификаты менен Москвада. Москвада эң оригиналы, эң ишеничтүү бизде. Каалаган мезгилде, если действие бербей эме болсо, алып келип берсе болот, биз гарантиясын беребиз. Ошондо бул Булар эмнелерге дары, ака, бул эмнеге алытат? Башынан түшүндүрмө берейин сага. Бул теке деген дары. Бул сила медведь деген дары. Экөөнүн составы бир эле, бирок мынау бир аз күчтүүрөөк. Муну через день ичет, муну каждый день ичет. А бул 24 чөптүн рецепти менен кошулуп жасалат. 24 чөп. Бал менен 24 чөптүн рецептинде, табигый чөптөр менен. Бул иммунитетти көтөрөт, канды көтөрөт, гемоглобинди көтөрөт эменичи. Уруктуктун процентин көтөрөт, сексуальный активностьту көтөрөт. Анан бөйрөгү шамалдаганга жакшы, анан сидиктердин каналдарын тазалайт. Анан уяты жок эле айтып коеюн, азыр жакшы турбай калганга. Семейный адамдарга. Ооба. Вообще мындай ачык эле айтып берип атасыз, бирок яркий эле. Эми болгон нерсе да. Прозрачный эле. Мындай кандайсы деп жазмай жок ана. Өзү айтып эле сурабадым го. Ооба. Каалоосу жок болуп калса, бат түшүп калса, ушундайларга жакшы. Бирөөсү бир айга жетет, бир курс лечение алат. Бир күн 500 рубль турат. Точкасына чейин айтты окшойт. Уялмай жок, жаза бересиңер. Сыр болот а жазгандар, а? Ооба, анан эмеге сапар келгенде кыз келиндер көрбөй эле койсун деп койсом, жеңелер уруксат чыкпады, эмнеге депчи. Эмнеге, биз билсек эмне болот да мындай? Анан азыркыда жеңелерге уруксат, байкелерге көрө бергиле. Заказ берип алып беребиз. Подарка кылып бергиле дегенде, а? Жакшы. Жакшы, ошол буга кандай? Бул көчөдө же кандай? Ооба, полотенце бул. Жок, полотенце бул ар бир адамга колдонулат. Бул көбүнчө баягындай таксисттер көчөдө жүргөндө, по пути келгендерге ар бирине беребиз. Бул акча албайбыз услугасына, бекер. Бул бекер элеби? Ар бир кишиге колдонобуз, кайра жууп тазалап коебуз. Жакшы. Анда эмесе мен өзүм бир китабочканы көрөйүн, туугандар. Дагы бир айтып берейин. Массажды алайын анда, туугандар. Анда эмесе аягына чейин биз менен чогуу болуп тургула. Суукту баары мага өткөн окшойт, туугандар. Вообще терлеп атам. Чындап терлеп атам да. Отурганыма бир 20 мүнөттөй эле болду. Вообще терлеп атам. Сочный экен мына бирокчу. Суулардан берип агабыз, терлерди арчып катуу карайт экенсиздер, бирок Алла ыраазы болсун, ака. Ар бир кишини ушундай карап турушат балдар. Куюлуп эле кетти да, ака. Вообще куюлуп кетти да. Чаңкасаң, суун берет. Чай ичейин. Бисмилля. Бул дары чөп чайлар терди чыгарат аябай, давлениени нормалдаштырат, ичегилерди тазалайт. Балларлашкан дары чөптөр менен туугандар ороп, денеге сүртүп, мындай пакет менен ороп койду. Чындыгында бул башкача экен да, бул бөлөк экен да, кыскасычы, вообще бөлөк экен. Тери вообще эле куюлуп атат го экен. Ушундай тери деп атасыңбы? Вообще. Агып калыпсың го, мөлтүрөп калыпсың го, мөлтүрөп. Суук өткөндөнбү, неден бул же? Башка нерседенби? Жаккандан да пар. Мындай наслаждать этип жана кылдым да. Денедеги бүт баягындай бош коюпчу. Шлактарды чыгарат, терс энергияларды чыгарат, жеңилдейт. Денемде тер куюлуп калды экен, чындап, мына денемде куюлуп калды тер. Пакетке толуп калат да ошол. Сонун пакет экен бирок. Ар бир адамга бирден колдонот да. Мына мындай кылып даярдап, атайын кесип коюп коебуз. Жакшы экен. Кызытты. Кызыт. Полный денемди кызытты, кызып турам. Буттарың ысып атабы? Кеңири расслабуха болуп жата, кеңири 20 минут, 25 мүнөт жатасың. Уктап калчудаймын да бул жердечи. Уктасаң, уктай беребиз, тургузуп коебуз, өзүнүн убактысы бар. Массажды эзеткен жана айткандай элечи, машалла, көз тийбесин. Могу желкелер уюп калды эле, вообще зор болуп атат азырчы. Сунуштайм, туугандар, бир көргүлө келип. О, мына желкелер талып бүттү го машина айдай бербей. Машалла. Бул жагы пай пай. Машалла, пай пай, ох ох, ах ах, полный боло турган болуп атат. Иса, кандай болуп атат? Жыргап калдым ага, чындапчы. Пижамада алып алайын. Эс алып жатам да, ооба, сууктар тартат экен да муну, а? Ооба, бул кан айланууну жакшыртат, жүрөккө жакшы, уйкуну, талыгандарды, бүт баардыгы жакшы да. Бул ар бир адамга бирден мындай банка колдонот, многоразный, постоянно колдоно берет. Бир киши пижама кылып бүткөндөн кийин муну ар бир адамга өзүнө салып беребиз. Сочный болду чындыгында. Мындай эс алып деле көп болуп кетти окшойт. Чайды ичип отурам, полный чыктым, жеп жеңил болуп калдым чындыгындачы. Телевизорду коюп коет экен. Азыр учурда мультфильм болуп атат. Мультфильм көргөнчө чайдан ичип, эс алып, чалкап, уйку келсе, бир партия уктап алып, акырын такси бир туугандар болгон болсо, ишке чыга бересиздер. Кыскасы, туугандар, сунуштайм. Менин оюмча, бул 1000 рубльге бул өтө арзан да, мен вообще арзан. Бул Кыргызстанда эле 1000 рубль экен да. Агабыз айтып атат, бааны сактап калдык, ушундай болуп атат дейт. Иштерине ийгилик каалайбыз. Ар дайым тынччылыкта, жакшылык күндөрдө жолугуп жүрө берелик. Мурда кийин келип ушул хижама массаждардан алып кеткендер болсо, тейлөөсү, башкасы боюнча дагы жаза кетиңиздер. Жакшы сылык сыпат мамиле кылган агаларыбыз экен. Жакшылык күндөрдө жолугуп жүрө берели, туугандар. Эч ким оорубасын. Мына келип ден соолук чыңдап, жыргап, эс алып кетип туруңуздар. Дары чөптөрдөн алыңыздар. Мына чындап бал сүйкөп жаткырып койду жана аябай мына жыргадым да. Денем чындыгында болуп көрбөгөндөй кызыды. Вообще сочный болду. Сунуштаймын. Сунуштайм, только мындай сөз менен жеткизип бере албай атам да, өзгөчө экен да, башкача деп коет го, мындай башкачасын деп коет го, ошондой сөз экен да. Жакшылык күндөрдө жолугалы, туугандар. Ассалам алейкум. Көрүшкөнчө, каналга катталып коюңуздар. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.